Кыргызстанда бир суткада коронавирустан 102 адам айыгып үйлөрүнө чыгарылганын коомдук саламаттыкты сактоо башкармалыгынын башчысы Айнура Ахматова билдирди. Алар Бишкек шаарында 43 облусунда 12, Ош шаарында 11, Ош облусунда 11, Баткен облусунда 11, Жалал Абад облусунда 9, Нарын облусунда 5, Ысык Көл облусунда 1, Талас облусунда 2 бейтап. Республика боюнча жалпы 3236 бейтап айыгып ооруканадан чыгарылды. Бүгүн коронавирустан дагы 3 адам каза тапты. Бул тууралуу брифинг учурунда коомдук саламаттык сактоо башкармасынын башчысы Айнура Ахматова маалымдады. Анын айтымында каза болгондордун 2 Бишкек шаарынан, 1 Баткенден. Муну менен Кыргызстанда коронавирус жалпы 125 адамдын өмүрүн алды. Ал эми бүгүнкү күнгө карата дагы 552 адамдан коронавирус аныкталды. Алар Бишкек шаарында 314, Чүй облусунда 124, Ош шаарында 24, Ош облусунда 13, Жалал Абад облусунда 26, Баткен облусунда 28, Ысык Көл облусунда 6, Нарын облусунда 17 учур катталды. Ушул менен республика боюнча коронавирус жуктурулгандардын жалпы саны 9910 жетти. Ушул тапта 631 киши стационарда дарыланып жатат, алардын 25 жандандыруу бөлүмүндө. Бүгүн пневмониядан дагы 32 адам каза тапты. Бул тууралуу брифинг учурунда коомдук саламаттык сактоо башкармасынын башчысы Айнура Ахматова билдирди. Алардын ичинен 24 адам республиканын ар жеринен болсо, Бишкекте 8 адам көз жумду. Март айынан бери өпкөсү сезгенип каза болгондордун жалпы саны 382 жетти. Бүгүн 11 июлда белгилүү дин аалымы Чуагажы Жалелов 45 жашында дүйнөдөн кайтты. Бул тууралуу анын жакындары билдиришти. Экс муфти жана уламалар кеңешинин мурдагы мүчөсү диний ишмер Чуагажы Жалелов бүгүн түнү оор абалда улуттук госпиталга алынып келингени кабарланган. Бирок көп өтпөй эле пневмониядан улам каза болгондугу кабарланды. Диний ишмер Чуагажы Жалелов 1975 жылы 21 январда Жалал Абад облусуна караштуу Базар Коргон районундагы Баймундус айылында туулган. 1992-96 жылдары Азрети Умар атындагы Кыргызстан Ислам университетинде, 2000-2002 жылдары Сауд Аравиясындагы Ум Аль-Куру эл аралык университетинин алдындагы Араб тили институтунда, 2002-2006 жылдары аталган университетте фикх боюнча билим алган. Чуагажы Жалелов 2010-2012 жылдары Кыргызстандын Азрети муфтии кызматын аркалаган. Муфтий болуп иштеп турган убагында коррупцияга каршы бир топ реформаларды жасаган. 7-чи каналдын жамаат маркумдун туугандарына жана жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтат. Чуагажынын сөөгү бүгүн кичи мекени болгон Базар Коргон районунун Баймундус айылында жерге берилет. Ассаламу алейкум туугандар. Кыргызымдын нуру өчтү. Устазыбыздан айрылдык. Бүгүн унутуп да койдум, азыр кайсы дата? Жалал Абадка буйруса Базар Коркон районунда саат 4-5 же 6лардын чамаларында устазынын жаназасы болот бүгүн. Туугандар, Аллах Таала өз рахматын алсын устазды. Ош облустук ички иштер башкармалыгынын 27 кызматкеринен коронавирус аныкталды. Бул тууралуу өкмөттүн Ош облусундагы өкүлү Узарбек Жылкыбаев брифингде билдирди. Жылкыбаев алардын басымдуусу сакайып кайра жумушка чыкканын белгиледи. Облустук милициянын басма сөз катчысы Жеңиш Ашырбаевдин маалыматы боюнча илде жуктурулгандардын 8 медицина борборунун, калган 19 күч түзүмдөрүнүн кызматкерлери. Буга чейин Каракулжа райондук ички иштер бөлүмүнүн жетекчисинен COVID-19 вирусу аныкталган эле. Коронавируска каршы облустук штабтын маалыматына караганда, илдетке Карасуу райондук ички иштер бөлүмүнүн дагы бир кызматкери кабылган. АКШнын инфекциялык оорулар боюнча башкы дарыгери Кошмо Штаттар коронавируска каршы күрөштүн эң оор баскычына жеткенин билдирди. Бул өлкөдө соңку бир күндө оору дагы 65 миңден ашык адамдан табылып, дарттан миңден ашуун бейтап көз жумду. Бул пандемия убагындагы кезектеги эң чоң сандык көрсөткүч. Ушул тушта АКШнын 51 штатынын 41-инде оорунун жайылышы күчөп жатат. Калифорния, Техас жана Флорида өңдү эл жыш жашаган штаттарда абал оор. Ооруканаларга бейтаптар батпай калды. Губернаторлор карантинде жумшартуу пландарын токтотту. АКШда жалпысынан 3,2 миллиондон көп киши коронавирус жугузуп алды. Илдеттен 133 миңден ашык бейтап көз жумду.
Ош шаарынын 1-май көчөсүндө жайгашкан таза суу түтүгүн өткөрүү үчүн казылган чуңкурда иштеп жаткан 4 жараны топурак басып, бирөө каза болду. Өзгөчө кыйналдар министрлигинин басма сөз кызматы билдиргендей, окуя болгон жерге ыкчам топтун 8 куткаруучусу тартылып, 3 адамды куткарышкан. Тилекке каршы бирөө жеринде каза болуп калган. Өзгөчө кыйналдар министрлигинин кызматкерлери куткарылган 3 жаранды тез жардам кызматына ал эми каза болгон жарандын жансыз денеси милицияга өткөрүп берилген. Куткарылган 3 жарандын абалы учурда туруктуу. Өзгөн районуна караштуу Куршап ооруканасынын үй-бүлөлүк дарыгерлер борборунун башчысы Гүлмира Өмүрженова видео кайрылуу таратып, жардам сураган үчүн кызматынан төмөндөтүлдү. Бул тууралуу Куршап ооруканасынын жетекчисинин орун басары Тургунбай Кадыров билдирди. Анын айтымында дарыгер жамаат менен кеңешпей туура эмес маалымат тараткан. Кызмат орду төмөндөтүлүп, 9-чу үй-бүлөлүк дарыгерлер тобунун башчысы болуп тайындалды. Бизде ички тартип бар да, чындыкты айткан күндө деле биринчи администрациядан макулдук алып, андан кийин кайрылышы керек, деди Кадыров. Дарыгерден жардам сураган видео кайрылуусу 8-июль күнү интернетте тараган. Анда дарыгер өздүк коргонуучу каражаттардан VL аппараттарга чейин жетпей тургандыгын тизмектеп айтып берген. Президент Сооронбай Жээнбеков 10 июлда өкмөттүн аймактардагы өкүлдөрү менен өлкөдөгү эпидемиологиялык абалды талкуулады. Басма сөз кызматынын маалыматына караганда, жыйында президент дарыгерлерди бардык керектүү каражаттар менен камсыз кылуу, айылдарда санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдү күчөтүү, дары-дармектин запасына көңүл буруу, дарыканалар боюнча аудит жана эл арасында түшүндүрүү иштерин жүргүзүү керек экенин айтты. Ал дастап турган элди дүрбөлөңдөн сактоо кыйынга турат, деп баса белгилеген президент мындай учурда элдин башын айландырган маалыматтар таркай баштай турганын да кошумчалады. Президент облустарда күндүзгү стационарларды ачуу зарылдыгын Бишкектен элдин көп каттап жатканына байланыштырды. Ооруканаларды күз кыш мезгилине даярдоону эскертти. Премьер-министр Кубатбек Боронов өлкөдө зарыл болгон дары-дармектин тизмесин түзүп, жакынкы айларга резерв камдап коюуну тапшырды. Өкмөттүн басма сөз кызматы кабарлагандай, коронавируска каршы республикалык ачкам штабтын 10-июлдагы жыйынында мындай тапшырма материалдык резерв фондуна жана дары-дармек менен камсыз кылуу департаментине берилди. Боронов Бишкектен кээ бир дарыканаларында айрым препараттар жок экенин айтып, арызданып жаткандар бар экенин, дем алыш күндөрү баш калага дары-дармек жеткирилгенин билдирди. Бир күндүн ичинде зарыл дарылардын тизмесин түзгүлө, жакынкы айлар үчүн запасты толтуруу зарыл. Мамлекеттин дары-дармек кору болушу керек. Кыргызстандын бардык аймактары тиешелүү дары каражаттары менен толук камсыздалууга тийиш. Саламаттык сактоо министрлиги зарыл дары-дармектерди сатып алуунун борборлоштурулган системасын уюштурушу керек, деди Боронов. Парламенттик шайлоону уюштурууга пландалган акчанын суммасы абалга жараша өзгөрүлөт. Бул тууралуу 10-июлда борбордук шайлоо комиссиясы билдирди. Мекеменин маалыматына караганда, быйылкы шайлоону өткөрүүгө республикалык бюджеттен жалпысынан 732 миллион сом каралган. Бирок бюджеттик план 95 миллион сомго кыскартылды, анткени Жапония өкмөтү жана Бириккен Улуттар Уюмунун өнүктүрүү программасы жабдык жагынан жардам берди. Ошону менен катар аралыктан иштөөнүн эсебинен айрым пландалган уюштуруу иштери да кыскартылды. Өнөктөштөрдүн жардам менен элге маалымат жеткирүү боюнча бир катар электрондук ресурстар даярдалып жаткандыктан бул багытта пландалган чыгымдар да кыскартылганы турат. АКШ'да жашаган кыргызстандыктар кычкылтек концентраторуна акча чогултуп өлкөгө жөнөтүштү. Бул тууралуу жаштар иши, дене тарбия жана спорт боюнча мамлекеттик агенттиктин басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, кечээ 10-июль күнү Бишкек шаарындагы спорттук реабилитациялоо борборуна кычкылтек аппараттары жеткирилди. Кычкылтек аппараттары Филадельфиядагы Кыргыз Ынтымак Фонд кыргыз диаспорасы чогулткан каражаттарга сатылып алынган. Жалпысынан болжол менен 25 миң доллар чогултулуп, 24 кычкылтек аппарат алынган. 12 аппарат Балыкчы шаарына жөнөтүлдү, 2 аппарат Талас облусуна жөнөтүлдү жана 10 аппарат Бишкек шаарына өткөрүлүп берилди. Кыргызстандын мусулмандар дин башкармалыгы өлкөнүн тынчтыгы, ооруп жаткан адамдардын сакайып кетиши үчүн курмандык чалып, түлөө өткөрдү. Түлөө Бишкектеги Имам Сарах сиятындагы башкы мечитте уюштурулду. Анда COVID-19 инфекциясы күч алгандыгына жана андан каза болгон бейтаптардын арбагына багышталып, Куран окутулду. Муфтияттын басма сөз кызматы кабарлагандай, түлөөгө муфтий Максатбек Ажы Токтомушев, анын орун басары Жоробай Ажы Шергазиев жана жергиликтүү жамаат катышты. Түлөөгө союлган бодо малдын эти жардамга муктаж үй-бүлөлөргө таратылды. Муфтият мындай түлөө облустук бардык казыяттарда өткөрүлүп жатканын кабарлады.